Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын түзүлгөндүгүнүн 90 жылдык мааракеси жана кесиптик майрамыңыздар менен Манас шаарынын мэриясынын аппаратынын жана жеке өзүмдүн атымдан куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. 90 жылды камтыган тарыхы бар бул жооптуу тармак мамлекетибиздин жана коомубуздун коопсуздугун камсыз кылууда өзгөчө орунду ээлеп келет. Сиздер күн түн дебей, ысык суукка карабай, кызматтык милдетиңиздерди ак ниеттүүлүк, жогорку жоопкерчилик менен аткарып, жол кыймылынын тартибин жөнгө салууда, жарандардын өмүрүн жана ден соолугун сактоодо талыкпай эмгектенип келе жатасыздар. Мамлекет башчыбыз, урматтуу Садыр Нургожоевич Жапаровдун демилгеси менен жүргүзүлүп жаткан кеңири реформалардын натыйжасында өлкөнүн баардык аймактарында материалдык техникалык база чыңдалып, мамлекеттик кызмат көрсөтүүнүн сапаты жаңы деңгээлге көтөрүлүүдө. Урматтуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын кызматкерлери, ардактуу ардагерлер, Манас шаарында өткөрүлгөн коомдук саясий иш чараларда, майрамдык салтанаттарда жана ар кандай массалык иш чараларда сиздердин талыкпас эмгегиңиздер өзгөчө алкоого татыктуу десем, жаңылышпайм. Коомдук тартипти жана жарандардын коопсуздугун камсыз кылууда ар дайым жогорку уюшкандыкты, кесипкөйлүүлүктү жана жоопкерчиликти көрсөтүп келесиздер. Биз шаар тургундарынын жана коноктордун коопсуздугун, шаарыбыздын тынчтык менен тартипти ишенимдүү түрдө сиздерге аманаттап келебиз. Сиздердин өз кесибиңиздерге болгон берилгендигиңиздер, кызматка болгон жоопкерчилигиңиздер жана ак ниет эмгегиңиздер ар дайым жогорку баага татыктуу. Учурдан пайдаланып, элдин коопсуздугу үчүн күнү түнү кызмат өтөп, жарандардын тынч жашоосу үчүн эмгектенип келе жаткан ар бир кызматкерлерге терең ыраазычылык билдирип кетмекчимин.